Кыргызстанда балдарды 1-класска электрондук каттоо ушул айда башталат. Бул тууралуу маалымат жыйынында Билим берүү министрлигинен билдиришти. Мектепке кабыл алуу жараяны 2 этап менен жүргүзүлөт. Биринчиси 8 апрелден 2 июнга чейин, экинчиси 3 июндан 30 августка чейин уланат. Адистер белгилегендей, биринчи этапта ата-эне баласын 1-класска юридикалык жашаган жери боюнча каттата алат. Бул баланын коопсуздугу үчүн маанилүү. Кайсы мектепке карай турганын, мектеп чекит, эду чекит, гов чекит KG порталынын мектепти издөө бөлүмүнөн билсе болот. Анда атанын же эненин пин номерин киргизүү аркылуу кайсы мектепке караштуулугун билүүгө мүмкүнчүлүк бар. Ал эми экинчи этапта ата-эне жашаган жерине карабастан кайсы мектепте орун бош болсо ошол мектепке каттата алат. Мектепке кабыл алуу тартиби өзгөргөн жок. Мектеп жашында билесиздер, быйыл кадимкидей эле 6-7 жаштагы балдарды кабыл алуу жүргүзүлөт. Кабыл алуу негизинен ошол Бишкек шаарында, башка региондордо атайын ошол былтыркы окуу жылында кандай кабыл алынса, быйылкы окуу жылында дагы ошондой кабыл алына берет. Дагы бир биз 12 жылдык билим берүү системасына өткөнгө даярданып атабыз. Бул нерсе этап боюнча жүргүзүлүүчү жумуштар болуп эсептелгендиктен эч кандай мындай адашуу болбош керек.